Эми Конституциялык сотко жогорку сот сыяктуу эле өзүнүн чечимдерин кайра кароо боюнча ыйгарым укуктар берилди. Тагыраак Садыр Жапаров конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Төмөнкү учурларда кайра каралышы мүмкүн. Мисалы, чечим кабыл алууга негиз болгон конституциянын ченеми өзгөрсө, чечим чыгаруу учурунда конституциялык сотко белгисиз болгон кайрылуу предмет үчүн жаңы олуттуу жагдайлар ачылып калса, же болбосо чечим Кыргызстан элинин моралдык жана адеп акылактык баалуулуктарына, коомдук аң-сезимине каршы келе турган болсо каралат. Конституциялык сот мурда кабыл алынган актыны кайра кароо жөнүндө чечим кабыл алат, ал акт өзгөртүлөт же жокко чыгарылат. Чечимди кайра кароо жөнүндө маселенин кароонун тартиби Конституциялык соттун регламенти менен аныкталат деп жазылат.